Урматтуу агайын туугандар, урматтуу төрага Роза эже, Кыргызстандын парламент ордосуна, Жогорку Кеңешке куш келипсиздер! Биринчиден, бул төлгө символикалуу. Кемеңгерлердин касиети ушунда болсо керек: алар көз өткөндөн кийин да тирүү адамдай таасир бере алат. Бүгүн бизди Айтматов чогултуп атат. Экинчи, биз, кыргыз эли, мыйзам актысы менен жашаганыбызга быйыл 80 жыл болду. А кыргыз эли ага чейин мыйзамы жок, миң жылдар адеп ахлак кодекси менен, ай, могу уят, эл эмне дейт, элге шерменде болбойсузбу, ата бабаң арба курбайбы деген сөздөр бизге мыйзам болуп келген. Биз, урматтуу депутаттар, Жогорку Кеңеш жылына Салык кодексине, Кылмыш кодексине, Административдик кодекске жүздөгөн өзгөртүүлөрдү кабыл алабыз. Айтматовдун бир айырмачылыгы: Айтматов жазып кеткен Абийир кодексине, адеп ахлак кодексине жана адам кодексине эч ким өзгөртүү киргизе албайт. Айтматов ошо менен түбөлүктүү. Менин сөзүм илимий терминдерден такыр алысыраак. Айтматовду ардактаган окурман катары Айтматовду бөлөк жазуучулардан бөлүп турган бир 12 айырмачылыгы бар, ошону окурман катары айтып берсем. Биринчи, дүйнөнү дүңгүрөткөн жазуучулар Шекспир, Лев Толстой, Шолохов, Ауэзовдер дагы алар чыгармаларында корольдорду, баатырларды, султандарды, падышалар жазат. Айтматов антип бир дагы тарыхый сандар жазбайт, райкомдун биринчи секретарын да жазбайт. Айтматов жөнөкөй, карапайым кыргыздан баатырды таба билет. Ошо Шекер айылындагы Толгонайды же Эдигейди айталы, дүйнөлүк кыргыз кылып салып атпайбы. Биз СССР космостук держава болуп, Американы титиретип турдук, салтанат курдук. Бирок тиги алайлык же алайкулук аксакалга ал космостун кереги жок экен да. Эдигей үчүн космос эч кимге зыяны жок. Бир карапайым адам, аткан таң менен баткан түнгө ыраазычылык кылып жашаган адамга Казангаптын керээзи мен ата бейитке кой деген, бул космостон артык экен да. Ошону Айтматов айтпаса, биз көрө берет белек. Анан Сабитжан баласы айтып атпайбы: могу жер деген бирдей эле да, көрдү издеп отуруп, могу жерге коюп кетели дейт. Жок, Эдигейге ал маанилүү эмес, керээзди аткарыш керек, ага космостун кереги жок. Же болбосо биз ойлойбуз, биринчи мугалим Дүйшөн деп. Андай эмес. Тарыхта биринчи мугалимдер бизге Казандан, Уфадан келген, Чүйдө Дүр молдо деген молдо чыккан. Айтматов Дүйшөнү жазып салды, ал тарыхый инсан болуп калды. Эгерде элге билим берүү министрлигинин бет маңдайына биринчи мугалимге эстелик кылыш керек болсо, анда Дүйшөн коюшубуз керек. Жөнөкөй кыргызды Айтматов баатыр кылып салды. Мындай жазуучулар дүйнөдө сейрек. Экинчи Айтматовдун өзгөчөлүгү — бул даанышмандык. Мисалы үчүн, улуттук китепканада азыр 6 миллиондой китеп бар, 6 миллион түрлүү китеп бар, 6000 нуска китеп бар. Тилекке каршы, ошонун 98% окулбайт. Себеби СССР учурунда ыр китеп жазсаңыз, мына Акын байке деп отурат, Алы Токомбаев да, Алыкул Осмонов да, баарыбыз сүйгөн Байдылда Сарногоев да 16-бетине чейин Октябрь, Ленин, Кремль жөнүндө ыр жазбасаң, китебиң чыгарчу эмес. Партия жөнүндө ыр жазбасаң, чыгарчу эмес. Айла жок. Анан партияны жек көрүп атса да, анан Байдылда атабыз мактаган да. Ошондогу проза, поэзиянын 90% азыр архив болуп калды СССРдин деңгээлинде. Себеби бир эле идеология, бир эле мамлекет, бир эле партия. Айтматов ошону көрө билгенсип, Айтматовдун чыгармалары азыр да актуалдуу да. Твардовскийдин айтканы бар: Пушкин бизге бала кезибизде келет дейт, а биз Пушкинди жаш өткөндө, карыганда түшүнөбүз дейт. Айтматов өзгөрбөйт, улам окуган сайын биз өзгөрөбүз. Мисалы үчүн, мен Гүлсаратты бала кезде атка кызыгып окучумун. Биздин айылда атчынын Гүлсара деген аты бар болчу, ошого окшоштура берчүмүн. Студент кезде мен Гүлсаратты сүйүүгө кызыкчумун. Танабайдын сүйгөнү кийин өзүнө сакмалчы болуп келсе, сүйүүсүн айта албай атпайбы. Себеби коммунисттик сезим андан күчтүү болуп кетип атпайбы. Анан СССР урагандан кийин Гүлсаратты окусам, Айтматов сүйүүнү эмес, атты эмес, коммунисттик доор жазып салыптыр да. Айтматовдун юбилейине жакын окусам, Гүлсарат мага Хемингуэйдин «Старик и море», Нобель сыйлыгын алган чыгармасына окшоп кетти да. Өмүр бүтүп баратканда адам эмнени ойлонот? Же биздин жаштагы ошо келаткандыгы үчүнбү? Айтматовдун үчүнчү өзгөчөлүгү — адам жана жаныбар. Бул Бук эне, Гүлсарат, Акбара менен Таш чайнар, Кара нар, Жаабарс же Кремльдеги үкү. Биз бул жашоого укук алган сыяктуу, ар бир жандыктын бул жашоо укугу бар. Же азыр Түндүк Муз океаны 1 градуска муздап кетсе же ысып кетсе, дүйнө кризис болот. Кумурсканын да пилдикиндей акысы бар. Чыңгыз Айтматов дагы Кремльде үкү. Брежнев өлдү — узаттык, Андропов өлдү — узаттык, Черненко өлдү — узаттык. Он миңдеген адамдар аза күтүп, процессия. Жана үкүнүн көзү менен караганда, жөнөкөй адамдын өлүмү менен генсектин өлүмү бирдей эле экен да. Биз да үкүчө кээде ойлонуп көрбөйлүбү? Айтматовдун эң чоң, бул Айтматов сөздүн нейрохирургу да. Сөз менен адамдарды асмандан карап, биз өзүбүз майда эле нерсеге айланып калабыз. Ошондо биз ойлойбуз да, ушул планетанын, ушул жердин, дүйнөнүн ээсибиз деп. Жок, андай эмес. Төртүнчү өзгөчөлүгү — согуш темасында ким гана жазбаган. Айрыкча ата мекендик согушту жазганда талаадагы танкалардын үндөрү, замбиректин октору, автоматтар. Айтматовдун чыгармасында бир да ок атылбайт, бир да ок атылбайт. Майдандагы, тылдагы Толгонай эненин образы аркылуу тээ согуштагы трагедияны андан да күчтүү сүрөттөп берет. Эгерде бүткүл дүйнө биригип, бир энеге эстелик туруш керек болсо, бул Толгонай туруш керек. Биз ойлойбуз жигиттер баатыр деп. Биз бөлөк душманды жеңип баатыр болобуз, а эне гана трагедияны көтөрүп баатыр болот. Мына ошондой Толгонай эненин монологу, бул Король Лирдин монологунан да күчтүү. Король Лир эми үч баласы таштап кетиптир дүйнөкор болуп, а Толгонай эмне деген айкөлдүк: күйөөсү өлдү, баласы өлдү, кичүү баласы, орто баласы, келини. Анан бөлөк бирөөдөн төрөлгөн баланы өз баласындай асырап, тирүүлүктү улантып атканы, даттанаарга, сүйлөшөөргө адамы жок калып, анан жер менен сүйлөшүп атпайбы. Жер өзү сүйлөбөйт, бирок Айтматов сүйлөнүп туруп ишендирип атпайбы. Айла жок, ишенесиң да. Анан парадокс: Айтматовду Жамиласын кыргыздар, орустар көп окушубуз керек да. Айтматов согушту жамандап атпайбы, фашизмди жамандап атпайбы. Айтматовду дүйнөдө эң көп окуган немис эли. Согушту жазып атса, ошол согуштун негизги родинасы болгон немис эли Жамиланы 37 жолу кайра басыптыр. Бул эмне деген парадокс? Муну түшүндүрүп болбойт. Бешинчи өзгөчөлүгү — географиялык чечсиздик. Айтматовдун чыгармаларында Шекердин суусунан баштап кыргыздын тоо талаасы, Сары Өзөк, Германиянын Гейдельберг шаары, орустун тээ түндүк эли нивхи деген жана шорлор сыяктуу 700 эле түтүн калган эл бар, аяка партком секретары дагы, депутаты дагы, эч ким барбаган элдин тагдырын айтып. Анан Айтматовдун чыгармалары жерден башталып, деңизде, океанда, самолетто, поездда космоско чыгып атпайбы. Бул Айтматовдун чексиздиги, Айтматовдун планетасы бүгүнкү планетанын деңгээлинде экендиги. Айтматовдун алтынчы өзгөчөлүгү — миф жана реалдуу жашоо. Миф — бул адамзаттын балалыгы. Же болбосо карасаңыз, Найман эне же Бук эне, же болбосо жана грузиндердин притчасы же Сардал кыз, ошондогу ойлор, ошондогу идеялар бүгүн трансформация болуп келип, чөнтөгүбүздө сотка телефон бар, эшикте джип машинеси бар, бирок адамдын адамдыгы өзгөргөн жок да. Жомоктогу жаман каармандар азыр кичине байыраак болду, жомондогу оң каармандар азыр билинбей жүрөт. Ошол параллелизм Айтматовдо дайым бар да. Кыяматта паритет 1 менен паритет 2 сүйлөшө албай коет. Муну түшүнбөйсүң эмне экенин. Бул технарь болуп кеткин келет. Көрсө, бул эки державанын, Америка менен СССРдин контактка чыга албай калгандыгы турбайбы. Албетте, Айтматовдун эң чоң темасы — бул сүйүү темасы. Данияр менен Жамиля, Раймалы менен Бегимай, Арсен менен Айдана. Бул бүгүнкү биз телевизордон көргөн гезиттерден окуган сүйүү эмес, бул эротика же порнография эмес, бул шоу сүйүү эмес, бул арзан сүйүү эмес. Бул адамды оболотуп турган, адамды адам кылып турган эң бийик сүйүү. Ошол сүйүү гана аял менен эркектин ортосунда эмес, жакшы адамды сүйүү, сулуулукту сүйүү, Ысык Көлдү сүйүү, родинаны сүйүү, тарыхты сүйүү, адамзатты сүйүүгө алып чыгат. Эгерде адамдын жүрөгү сүйүүгө жөндөмдүү эмес болсо, ал коом үчүн коркунучтуу адам. Айтматовдун сүйүү — бул эң аруу сүйүү, бул эң таза сүйүү. Албетте, сегизинчи тема — бул адеп ахлак темасы, бул адамгерчилик темасы. Момунчал менен Бала, Дүйшөн менен Танабай, Толгонай менен Эдигей, Сейит менен Сейде, Казангап менен Бостон, Арсен. Булар жана жөнөкөй эле өзү бүткүл дүйнөнүн дининде үч сөз маанилүү да: өлтүрбө, жамандык кылба, жаман ойлобо. Ошол акыркы чыгармасында поездде баратканда атасы айтат: «Сен фашисттерди өлтүр», — дейт. «Бизди өлтүрүп атпайбы», — дейт. Энеси айтат: «Жок, балам, өлтүрбө». Себеби эне бала жаратат да. Бала согушка баратып, анан поезддин так так дегени ага угулат: «Өлтүр, өлтүрбө, өлтүр, өлтүрбө, өлтүр, өлтүрбө». Азыркы Сириядагы көргөндө саясатчылар айтып атат: «Өлтүрүш керек», — деп атат. Себеби аякта геосаясий кызыкчылыктар бар. Айтым айтып атат: «Өлтүрбө», — дейт. Себеби адам өлтүрүш үчүн жараткан жок да. Ар бир дин «өлтүрбө» деп айтат да. А диндин атын жамынып алып, азыр адамдар бири бирин кырып атпайбы, мусулман мусулманды кырып атпайбы. Ошол Айтматовдун «убить, не убить, убить, не убить» — бул диндин, Библиянын жериндеги акыйкат, керемет кеп болгон да. Аны сезиш үчүн Айтматовду окуш керек. Тогузунчу өзгөчөлүк, албетте, эки тилде жазган. Ошол доордо СССРден бир төрт бешөө эле болгон: Ибрагимбеков деген азербайжан режиссер, Быков, Друцци, өзбек тобунан Пулатов жазып көрүшкөн. Бирок бирөөсү дагы Айтматов деңгээлге чыга алган эмес. Айтматовдун бул билингвист жазуучу катары эң бийикке чыкканы. Анан Айтматов, азыр биз пайдаланып жүргөн бир үч төрт сөз Айтматов аркылуу кирген: маңкурт, руханият жана инсан деген. Достоевский айтат: «Менин чыгармаларым канча кылым өмүр сүрөт, билбейм, бирок мен орус адабиятына беш сөз алып келдим», — деп. Чыңгыз Айтматов бөлөк чыгармаларын айтпаганда, маңкурт деген сөз үчүн кыргыз адабиятына калуу акысы бар. Себеби маңкурт бүгүн орусча да, англисче да, кытайча да маңкурт болуп которот, анын синоними жок. Маңкурт маңкурт бойдон калат. Манастагы маңкурт деген сөздү Айтматов дүйнөлүк лексиконго чыгарды. Эң негизгиси, 10-су: Айтматов улутман сүрөткөр, улут жандуу сүрөткөр, улутчул сүрөткөр. СССР учурунда, 90-жылдары Бишкекте 450 000 киши жашаган, бирок бир эле кыргыз мектеп болгон, ошону Айтматов айтып чыккан. Токмокто 90 000 киши жашап, бир кыргыз бала бакчасы дагы, бир кыргыз мектеби да жок болчу, ошону коммунист Айтматов айтып чыккан коммунисттик доордо. Нарын областында бир орус үй бүлө жок болчу, бирок Нарын областтык кыргызча гезиттин аты «Нарын правдасы» болчу, ошону Айтматов айтып чыккан. Себеби бул Айтматовдун улут жандуу, улутман экенин түз күбөсү. Деги эле Айтматовдун жаралып калышы кокустукпу же мыйзам ченемдүүбү? Дүйнөдө кыргыздарда гана бала төрөлгөндө ыр менен тосуп алат, ыр менен сүйүнчүлөйт, ыр менен бешик ырын ырдайт, ыр менен жылкы кайтарып чыгып ырдайт, ыр менен эгин сээп ырдайт, сүйүүсүн ыр менен билгизет. Анан кыргыз тиги дүйнөгө кетип атканда ыр менен узатат, кошок менен. Ушундай ырдан империя жараткан элде Манас менен Чыңгыз Айтматовдун жаралышы — бул мыйзам ченемдүү көрүнүш деп айтам. Биз баалай бербеген, биз маани бере бербеген кыргыздын сөз байлыгынын империясына үч мисал. 24 саат бар. Биз аны таңкы саат 5тен сааттын аты менен атайбыз, ошого 80 жыл болду. Кыргыздар андай болгон эмес. Таңдын эле төрт аты бар: таң заарда, таң кылайганда, таң кашкайганда деп. 24 саатты кыргыздар 27 сөз менен сүрөттөгөн. Же болбосо орус тили бай тил, жылкыны 20 сөз менен сүрөттөйт, кыргыздар жылкыны 800 сөз менен сүрөттөйт, 40 эсе көп. Бул империябы же империя эмеспи? Анан Чыңгыз Айтматовдон бир орус жазуучу сурап калат 90-жылдары: «Кыргыздардан космонавт чыгабы?» — деп. Айтматов жооп бериптир: «Саякбай Каралаев турганда бизге космонавт эмне керек?» деп. Себеби космостук адам да. Чын эле Саякбай Каралаев бул космостук деңгээлде ой жүгүрткөн адам. Анан ошол Саякбай Каралаевдин тирүү кезинде Айтматов экөө бир үйдө жашап, Саякбай Каралаевди каралаевдик деңгээлде сыйлай берген бул Чыңгыз Айтматов болгон. Акыркы эки өзгөчөлүгү: айтматовиада дүйнөсү пайда болду. Чыңгыз Айтматов адабиятты гана көтөрбөй, 60-жылдан ушу бүгүнкү күнгө чейин Айтматовдун чыгармаларын бөлөк искусствонун түрлөрүндө, тармагында, драмада көтөрүлдү, кинодо көтөрүлдү, балетте көтөрүлдү, операда көтөрүлдү, живописьте көтөрүлдү, монументалдык искусстводо көтөрүлдү. СССР учурунда 15 союздук республиканын ичинен СССРдин эл артисти деген наамы алган жагынан кыргыздар үчүнчү орунда турганбыз. Биринчи РСФСР, эми 100 миллион эли бар, экинчи Украина, 30 миллион эли бар, анан бизбиз. Бул Айтматовдун чыгармаларын жазып жүрүп, тартып жүрүп, Океев, Шамшиев, Калый Молдобасанов СССР эл артисти болду, «Материнский поле» ни алган. Айтматов өзүнчө дүйнө жаратып кетти дагы, биз Айтматов аркылуу дүйнөлүк руханий бийиктикке чыга алдык. Бул эбегейсиз бак таалай. Эң соңкусу: айтматовдук айкөлдүк. Өзү таланттуу адамдар кызганчаак болот, чын ошондой да. Айтматов 35 жашында Лениндик сыйлыктын лауреаты болду, 50 жашында Социалисттик эмгектин баатыры болуп, даңаза болуп турганда, анчагы деле атагы жок адамдарды учкаштырып, соавтор кылып алды. Дайсеки Икеда философ, Калтай Мухамеджанов деген драматургду Казакстанда тааныч. Айтматов экөө бир драма жазгандан кийин анын чыгармалары 50дөй өлкөгө которулду. Же Шахановду, кыргыз, казак элинин мыкты акыны, экөө диалог кылды, азыр 10дон ашык тилге которулду. Айкөл инсан гана атак даңкты кызганбай, аркасына таланттарды учкаштырып, дүйнөгө таанытылат. Мындай айкөлдүк, менимче, Айтматовго гана таандык. Сөзүмдүн соңунда айтарым: Айтматовдун аты дүйнөлүк гиганттар Хемингуэй, Лев Толстой, Гейне, Конфуций, Шекспирлер менен бир катарда турарына мен толук ишенем. Биз, кыргыздар, ойлойбуз биз 6 миллионбуз деп. Жок, мен Кыргызстанда гана кыргыздар эмес, кыргызды кимде дүйнөдө жакшы көрсө, Айтматов аркылуу кыргызды тааныса, ошонун баарын кыргыздар деп эсептейм. Ошондой дүйнөдө 100 миллиондон ашык кыргыз бар. Биз, 6 миллион кыргыз, Айтматов аркылуу 100 миллион кыргыз болдук. Бул не деген керемет! Сөзүмдүн соңунда: кыргыздын тарыхы керемет, кыргыздын жери керемет, кыргыздын көлү керемет, кыргыздын сөзү керемет, кыргыздын Манасы керемет, кыргыздын Айтматову керемет. Ушул кереметтерди бийик тутуп, улуттук намысты бийик сактап, кыргыз экенибизге моокубуз канбай, өмүр көчүн улап жүрө берели. Өзү адамзаттын жашоосу 7 миллиард жылга эле өлчөнгөн. Биздин өмүр анын сабында бир көз ирме, бирок биз бактылуубуз. 30 жылдан кийин Айтматовду көрдүм деген адамдар легендага айланат. Биз Айтматовду көрмөктүгүн, учурашып, сөзүн угуп, бир доордо жашадык. Биз бактылуубуз, себеби биз баарыбыз Айтматовдун доорунда жашаган кыргызстандыктарбыз. Рахмат сиздерге.